Англияда bir ооруканада өмүрүнүн акыркы күндөрүн жашап жаткан оорулууларга жардам көрсөткөн, паллиативдик жардам көрсөткөн медайымдын күндөлүгү жөнүндө, анын тажрыйбасы жөнүндө айтып берейин. Бул аялдын аты Брони Уэр экен. Бул аял өмүрүнүн акыркы күндөрү жакындап калган оорулууларга жардам берет жана ал жердеги тажрыйбасын дайым күндөлүгүнө жазып жүргөн экен. 8 жыл иштегенден кийин өмүрүнүн акыркы мүнөттөрүн, акыркы күндөрүн жашап аткан адамдардын бушайман болгон 5 нерсесин жазыптыр. Башкаларына кезек келе билбейм, мен биринчисин айтып берейин, мага аябай жакты. Булардын эң көпчүлүк бөлүгү эме деген экен. Аттиң, мен өзүмдүн гана жашоомду жашап, башкача айтканда, эл эмне дейт деп ойлонбой, элдин пикири менен эсептешпей, элге карап жашабай, мен өзүмдүн ичимден келген жашоо кандай? Мына ушул жашоону жашабаган экенмин. Аттиң өмүрүм өтүп кетти деген экен. Бул эл эмне дейт деген илдет көп эле жерде аркага тартат. Мен бул жөнүндө макаладагы жазган болчумун. Адамдардын бардыгы өзүнүн ичинде кандайдыр бир каалоо тилеги, өзүнүн ичинде өзүнүн принциптери менен жашагысы келген нерселери бар. Бирок мисалы мен окууга тапшырып, окууга өтпөй калсам, атайы даярданып тапшырып эле өтпөй калды десе, коңшуларга эмне дейбиз? Же болбосо мен ушунча жыл кыздар мисалы бир аз күтүп калган кыздар ушунча жыл эрге тийбей жүрүп эми мындай балага тийсем тиги подружкамын күйөөсүнө окшоп бизнесмен чыкпай калса же акчасы аз болуп калса адамдар эмне дейт деген. Мына ушул диний сферада деле мисалы мен айткандарыма көпчүлүк каршы чыккандарды билип турам. Мисалы кээ бир нерсе Куранда жок, бул пайгамбардын хадистеринде гана бар. Мына ошон үчүн бул нерсени чоңойтуп кылбай койсоң күнөөгө батасың, кафир болосуң дештин кереги жок десем, ошондо эмне сүннөт кылбай эле коюш керекпи деп мынтип сурагандар бар да. Мына ушул адамдар менден пайдалана албайт. Менин айткан нерселеримден туура тыянак чыгарып ала турган пайдабал жок, даярдык деңгээл жок бул адамдарда. Себеби мен айтып аткан жокмун да, пайгамбардын сүннөтүн толугу менен таштагыла. Өзү таштагысы келип турган адамдар бар. Бирок бир мындай крайний бирөөнү издеп атат да, муну айтты дегенгечи. Же болбосо башка нерсе айтсам, мисалы үчүн намаздан мурда адам болуш керек. Мына адам болуш эң негизги ибадат десем, ошондо намаз окубай эле коюш керекпи дейт. Мисалы бул айткандан намаз окубай коюш керек деген жыйынтык чыкпайт. Мына ушулар деле көпчүлүк бөлүгү, бардыгы эмес, чындап намаз окугандарга, чындап таза адам болгондорго сыйырматыбыз бар. Бирок булардын көпчүлүк бөлүгү деле ошол. Мен эми мындай таксырлардын кругуна кошулуп калдым эле. Азыр намаз окубай койсом эмне дейт? Бүгүн багымдатта көрбөй калсам эмне дейт? Жумадан көрбөй калса же бир кызды колтуктап кетип атсам, мени көрүп калсам эмне дейт? Жолук салынган эже карындаштарыбыз деле биз айттык, сырттан ишти көздөй эмес, иштен сыртты көздөй болуш керек жолук салынуу. Башкача айтканда, биринчи адамдын деңгээли, ой жүгүртүүсү, кишилиги, ички дүйнөсү тазалаш керек. Мына ошондон кийин жолук салынганы туура болот деп. Бирок ошого карабай, жолук салынган парз сен исламды бузба, эмне ошондо жолук салынбай жүрсүң деп атасыңбы дегенчи. Жолук салынбай жүргүңүздөр келсе, мисалы ага күнөөкөр издебеңиздер. Ага бирөө айтты деп, мынтип бирөөнү көргөзүп шылтоологондун кереги жок. Мен билип турам, көпчүлүгү биз азыр чечип жүрсек эмне дейт айланамдагылар? Мен чечип эле салгым келет, бирок айланамдагылар диндар адамдар, тууган урук деген бар, колу коңшу деген бар, дос жар деген бар. Мен ошолорго эмне дейм деген түшүнүктөн улам эле өзүн өзү зордоп жолук салынып жүргөн бар, өзүн өзү зордоп намаз окуп жүргөн бар, өзүн өзү зордоп диний көрүнүп жүргөн. Же мисалы ошол жанагы эле берген өрнөктөрүм өзүн өзү зордоп эле мындай бир бала жакса деле эрге тийбей, атайы өзүн өзү кармап элге эмне дейм депчи. Же болбосо мисалы ичинен медицина факультетине окугусу келет, бирок мындайраак бир оңойраак өтө турган факультетке окуп, неге медицина окусам, анан жарымда окуй албай таштап койсом эл эмне дейт дегенчи. Булардын кереги жок. Булар сизди бактысыз гана кылат, булар сизди аркага тартат. Бир тыйын пайдасы дагы жок. Сиз эгер окуй албай калып же ошолордун тилине кирип медицина окубай коюп башкага окуп, же болбосо эр күтүп жүрө берип идеалдуу эрге тие албай калып, же мына диний ритуалдарыңызды дагы эл эмне дейт деп кылып жүрө берсеңиз, ошол эл сизге бир күн сиз муктардуулугунда жардам бербейт. Же мына ушуларды кылган үчүн сиз кандайдыр бир баткага батып, сиз кандайдыр бир кыйынчылыкка дуушар болгонуңузда, сен бизди укканың аны ушундай абалга түшүп калдың эле, кел эми биз кол суналы дебейт. Психологияда inner child, inner parent деген эки термин бар. Башкача айтканда ички бала, ички ата-эне. Бул азыркы айткандарыбызды ушул илимий тилде экөө менен атап койсок болот. Ички ата-эне
эл эмне дейт деген, коомдогу эрежелерге карап жашайсың сен деген күч. Ал эми ички бала мен өзүм эмнени каалайм, мен не кылгым келет деген күч. Мына ушул экөө тең салмакта жүргөндө гана адам бактылуу болот. Башкача айтканда, мен өзүм каалаган эле нерсени кылам, бир дагы коомдун эрежесине баш ийбейм десе дагы бактысыз болуп калышы мүмкүн. Же толугу менен эле тескерисинче, эл эмне дейт, элдин көзү элдин балдарына уят, мен элдин көзүн кантип жүрөм, эртең биз көчөдө жүрүшүбүз керекпи, эл башыга эмне дейм, тиги досторум, ортактарым эмне дейт, ошого мен ошолордун гана көзүнө показухага жашашым керек десеңиз, анда дагы бактысыз болуп калышыңыз мүмкүн. Бул экөө илимий жактан айта турган болсок, ички бала, ички ата эне тең салмакта жашаганда гана бактылуулук келет, бактылуулукка ошондо жакындайсыз деген сөз.